Не сахар берүүчү Умар Даданов. Эч кандай санитардык нормалар азыр сакталбайт. Биякта ким администратор? Жалаң кичинекей балдар иштейт экен да биякта. Могу жарылат бир күнү. Ар жагынан караганда эл батпайт негизичи. Акча таап атасыңар, тыйын таап атасыңар, анан ошого ылайык санитардык нормаларды колдонуп койсоңор да жакшы болот да. Могу Газпром эмнеге ичинде туруп? Көлгө бараткан канча деген адам кирет. Бул жерде жасап турасыңар. Санэпидемстанциядан келеби иштеп? Келет. Эмне дейт? Келет, келип текшерип кетишет. Бизге да тазалап ремонт кылып койсоң. Могу жер такыр эле талаптарга жооп бербейт эжеке. Вообще жооп бербейт. Жакшы иштеп атасыңар, бирок тазалык жок. Туугандар, биз Ысык Көлдү көздөй бараткандагы элдин баары жакшы көргөн, ушул жерге көп кирген апамдын каттамасы деп айтып коюшат элде. Баягыдай эле, туугандар, өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер.